Бул баткактын ичинде эми ар кандай тирүү жандыктар болот, майда чүйдө. Ысык көл облусундагы Жон булак айылында турам. Бизде калыстык жок да, биздин акимге ушу нааразычылыгыбызды билдиребиз да. Карасаңыздар, бул 6 айдагы чогулган ушул суу кампанын ичинен чыккан топурак, ылай, ботко. Ылай сууну ичебиз, айла жок, эмне кылабыз, тундуруп коюп ичкенге туура келет. Депутаттарыңыздар барбы? Бизди мисалы үчүн Балбак Төлөбаевдер келгенде, шайлоого келгенде эле ат чапкылап келишет, андан кийин эмне маселең бар экенин бизди карабайт да. 2019-жылы кирген, бүт бар сметасы менен 40 миллион менен кирген да. Бүгүнкү чейин дайындап. Бул маселени мен обширный кылып эртең маалымат берейин. Москва шаарындагы боордоштор Ваш стоматолог клиникасы менин катталуучуларым үчүн 20% арзандатууларды, рентген жана консультацияларды акысыз көрсөтөт. Жекшемби күнү тишиңизди бекер жулдура аласыз. Ал эми ультра үндүү тиш тазалоо болгону 1500 рубль. Ваш стоматолог клиникасында төмөнкү кызматтар көрсөтүлөт. Хирургия, ортодонтия, имплантация, терапия, брекет системасы саат 9-дан 21:00-га чейин дем алышсыз кызмат көрсөтүлөт. Клиника заманбап жабдууларды орнотуп, тажрыйбалуу такшалган дарыгерлер менен толукталган. Дарья Рокоссовская бульвары, открытый шоссе көчөсү 14-үй, метродон болгону 3 мүнөт аралыкта. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде каттооңузду жаңылоо маселеси жаралып жаткан болсо, бул багытта 10 жылдык тажрыйбасы бар Ахмат аттуу ишкерди сунуштайбыз. Ар күнү Москва шаарынан Казакстан чегара өтмөгүнө кирди чыкты кызматтарын көрсөтүп турган дал ушундай ыңгайлуу автоунаалар каттап турат. Коопсуздук талаптары сакталган ар дайым тажрыйбалуу айдоочулар сиздердин кызматта. +7 977 110 34 11. Саламатсыздар, урматтуу көрөрмандар, мен азыр Ысык көл облусундагы Жон булак айылында турам. Жон булак айылында 500дөй түтүн, 2000ден ашык жашоочу бар экен. Бүгүнкү чыгарылыш, урматтуу көрөрмандар, мен мына бир канча күндөн бери Ысык көл облусунда жүрөм. Жон булак айылы 12 жылдан бери таза сууга муктаж экен. Мына ушул көйгөй чечилбей, күнү бүгүнкүгө чейин ушул жарым жартылайы жасалып, ошол бойдон көңүл бурулбай, каражат бөлүнбөй дегендей маселелер жаралып атат. Азыр айыл тургундары, айыл жаштары да жеринен көрсөтүп келели, ошол келип токтоп калган жеринен сүйлөшөлү деп бир бөлүгү ушул жерде турат, анан калганы ошол суу кампага барып, ошол жерден айтып беребиз, үнүбүздү ушул жогору жака жеткизебиз деген маселелер менен күтүп атышат. Азыр анда микрофонду сиздерге берели. Assalamu алейкум. Assalamu alaikum. Аты жөнүңүздөн баштайлы. Менин атым Эманбеков Максат, Жон булак айылынын тургунумун. Бул таза суу көйгөйү бизде көп жылдан бери эле, негизи 69-жылы курулган эски система бар айылда азыр. Ошону баягы жамап жазгап иштетип келатабыз десек деле болот. Экинчи маселебиз ушу 2012-жылы сертификаты жасалып, уставы алынган. Ошондон бери налевой отчет налогко берип келебиз. Сертификатыбыз бөөдө күйүп кетпесин деп печаттарынын баары бар. 2022-жылы ушу губернатор болуп турганда Мирбек Байкебиздин арты менен ушу тендерге коюлду эле. Тендерде негизи Лучи Т деген фирма уткан. Ал фирмага азыркы күндө ушул 2 жылдан ашып калды. Ошого бөлүнгөн акча 21 миллионун освоить этти. Качан башталып атат бул фирма? Фирма 2022-жылдан Тендер ошондо жарыяланып, ошондо утуп алган да. 3 жыл болуптур. 2 жылдан ашып 3 жылдын жүзү болуп калды десек деле болот да. Анан азыр чынында Канча иш жүрдү? 21 миллион кетти. Жалпы канча? 10% иш жүрдү деп айтылат негизи. Жалпы канча каражат бөлүнгөн? 113 миллион 300 миң дагы бир аз ар жагында майда акчасы бар. Анан азыркы күндө подрядчикке биз кайрылсак, подрядчик айтат, акчабыз жоктон ушул токтоп турат деп. Даже көмгөнгө дагы неме жок болуп атат да. Ушул жерге резервуарлары Бул жерге чейин турбаны алып келишти казып. алып келишти, сууну бурабайт этип чыгарышты. Экспертизадан сууңуздар таза деп чыккан. Экспертизадан суу таза, ичкенге болот, жарактуу деп чыккан. Анан азыр бул жерге чейин келген. Бул жерге чейин. Мындан ары канча барыш керек? Ушул жерге резервуар түшүп, жана суу сактоочу жайы, тазалануучу жайы, хлоркасы ушул жерге бүт баары түшүп туруп, анан ушул жерден кайра айылга тараш керек да негизи. Анан эми азыр эмне маселе болуп атат ошондо? Азыр эң биринчи эми биз Гостройдун чоңуна чейин барып көрдүк. Минфинден акча бөлүнбөй атат деген эле кепке келип такалабыз акыры. Бул боюнча акимибиз дагы Эрмек Ибраимович ал дагы жардам берип жүрөт, бирок жылыш боло албай атат, акча бөлүнбөй атат.
Облукска деле байма бай барып турабыз. Ал жерден деле ушундай акча өйдө жактан акча бөлүнбөй атат эле деп атат. Губернаторубузга деле кирип атабыз. Аяктан деле ошо мына кат жүзүндө деле кайрылып атабыз бардык жерлерге. Бирок чындыгында майнап чыкпай калып атат. Бул иш токтоп калып атат да. Азыр эң башкысы эле акча болуп атат да. Эмнеге десе бюджетте акча жок болуп атат, бюджеттен акча бөлүнбөй атат деген эле кеп да. Калган нерсенин баары уже Айыл эли каяктан суу ичип атасыздар азыр? Азыр айыл эли мындан 3 жыл мурун ысык көл өндүрүү фонду эски трубабыз жарабай калгандыктан жетөөбүздүн жана шар аккан суудан эле самочок деп коет экен. Ал жерде эч кандай фильтр жок. Прямой келген трубабыз да жарабай калганда ысык көл өндүрүү фонду 1.800.000 эле ошондойго труба алып берип, местный бюджеттен акча бөлүнүп, ошол жетөөбүз айылынан бери карай труба чоюп келгенбиз. Азыр ошондо Арыктан ичип атасыздар. арыктан эле ичкен суу десек да болот да. Муну Балдар ооруп атат, жабыркап атат. Анан эң көп нерсе ушул тегеректен деле салыштырсаңыздар болот. Биздин айылдан альвакокос көп чыгат. Индияга чейин барып боорун операция кылып келгендерибиз деле бар. Кыргызстанда 2-3 жолу операция болгондор бар. Эхинококту биз мындай гриппте эле көрүп калдык окшойт бул айылдыктар, чындап келсе. Тиги эхинокок болуптур, операция болуптур деп эле коет да. Эң эле жугуштуу оорулар бизде көп жүрөт да. Суунун айынан болуп атабы. Суунун айынан деп эле эсептейбиз биз анткени. Потому что биздин ичкенибиздин баары арыктын суусу. Заказчик ким болуп атат? Заказчик мындай айтканда азыр ушу УКС болуп атат да. Курулушту ким көзөмөлдөйт? Бул келишимде көрсөтүлөт. Мөөнөтү качан бүтүш керек? Канча этап менен курулуш жүрөт? Канча убакытта бүтөт деген нормалар бар да. Ал боюнча бизге эчтеке норма айтылган эмес да. Кайсы убакта бүтөөрү эчтеке Дагы эмне айта тургандарыңыздар бар? Азыр анан калганын тиги резервуар жакка барсак, азыркы ичип аткан суубуздун акыбалын көргөзүп коелу деген. 2 күндүн биринде эле суу жок, айылга жам кыржайт тоодон. Тиги көп жарылган жүрөктөн келет биздин суу. Бир 2 күнгө суу ичпейбиз да, сап-сары тиги шор суу келет, ичпейбиз. Ошо айыл эли жабыркай ушу суу тарабынан. Маркумустар анда жерине баралы, тиги. Урматтуу көрөрмандар, биз азыр Жомбулак айылындагы айыл тургундары бүгүнкү күндө камсыз болуп аткан таза суу, ичкенге суу алуучу Атайын суу компаниянын үстүндө турабыз. Атыңыз ким? Атым Бекжан, Кадырбек уулу Бекжан, ушу Жомбулак айылынын тургуну болобуз. Ушул сууну сүрүп бергенге, анан ремонт болсо ошолорду ремонттошуп жардам берип жүргөн. Иштейсизби? Эми иштейбиз да. Активист катары. Эмнени айтайын деп атасыз? Эми биякта мына могуну бир жумага жете элек, могуну чыгарганыбыз. Урматтуу Москвадагы мекендештер, Кыргызстанга жүк салууну каалап, бирок кимден жиберүүнү ойлонуп жаткан болсоңуз, биз сиздерге ишенимдүү ишкерди сунуштайбыз. Бул ишкердин аты жөнү Зайырбек Маматкаримов. 12 жылдан бери иш алып барган командасы сиздин аманатка кыянатты кылышпайт. Кыргызстанга салган жүгүңүздү күндүн аптабына же кыштын ызгаарына калтырбастан Атайын жүк сактоочу кампасы Бишкек шаары Профсоюз көчөсү 38/1 дарегинде жайгашкан. Жүктү Москванын бардык жеринен өздөрү алып кетет. Алган жүктү Кыргызстандын 7 дубанына жеткирүүнү да кепилдешет. Кыргызстанга жумасына 2 машина жиберилет. Жүк баасы көлөмүнө жараша 500 рубльдан өйдө баланат. Дареги Нижегородское метросу, Перовское шоссе 9, строение 7. Байланыш номерлери +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Урматтуу мекендештер, Москва шаарында суши пицца самурай аттуу чаканада тамактануучу жай ачылды. Буйрутма кылсаңыздар суши, пицца, крылышки алган эмес оштун майда мантысын да катыра жасап беришет. 1,5 рубльдан өйдө буйрутмаларга метрого чейин жеткирип берүү кызматтары каралган. Өз ишкерибизди өзүбүз колдоп, кызматын көрүңүздөр. Дареги 2-Первомайская метросу, 9-Парковая көчөсү 32. Байланыш телефону 797 774 06 102. Жылда ушундай баткак толуп турат ичине. Бул баткактын ичинде эми ар кандай тирүү жандыктар болот, майда чүйдө чыгарып атканда аябай зээниңерге көрсөңүздөр болот. Бул кадимки эле ушул суу компаниясынын ичине чыккан баткак. Баткак бул.
Бул баткак жаан чачындарда аябай кир суу келет айылыбызга. Кызыл бияктан эми жетебизге ушел жетебиз коктусунан кандай суу түшсө прямо эле ушака ошондой суу түшүп турат. ошол жерден түшөт. Биякта фильтр бар башында, бирок ал деген стандартка жооп берилбейт да. Ал аябай Ылай суу агып атат го азыр, азыр өңү бир аз туна элек жакшы. Көчө жаан жаап кеткенине байланыштуу. Азыр тазарып бир аз тунуп калды, бирок кандай жаан жааса ошондой арыктан кандай суу акса ушака ошондой суу кирип берет да. Бияка бат эле толуп калат. Муну жыл сайын чыгарып туруш керек. Обязательно. Муну кол менен чыгарабыз. Тереңдиги 5 метр. Буяк 12ге 12 квадрат да, ичи. Тереңди 5 метрден кол менен арка менен тартып, ушундай жылына ошо өзүбүз тазалап турганга аракет кылабыз да муну. Өзүбүз ичебиз ушу айылдын ушул эле сууну. Карасаңыздар, бул 6 айдагы чогулган ушул суу компаниясынын ичинен чыккан топурак, ылай, ботко, акыр чикир десек болот экен. Эми ушундайлык абалда ичине толуп аткандан кийин, демек мына ушундай көлөм айылга акпайт деп эч ким кепилдик бербейт. Айыл эли мына ушундай топурактын арасында ушундай топурактан тазалап суу ичип аткан көрүнүш экен да. Аты жөнүңүз ким? Байзакова Айшакан. Ушул айылга 10 жылдан ашты таза суу берет дегени. Кирет деп коюп эле эчтеке жок, акча тыйынында эле чогултканбыз. Бирок башталып келатып эле токтоп калды. Эмне каражат жетишпей калдыбы? Жердин түбүнөн сууну сордуруп канча бир метрден суу чыккан, таза суу. Анан башталып баарын даярдап келатып эле токтоп калды. Эмне себептен токтоп калганын билбейбиз. Ушул жерден суу ичебиз. Күн жааганда кадимкидей ылай суу агат. Ылай сууну ичебиз, айла жок. Эмне кылабыз? Тундуруп коюп ичкенге туура келет. Ошол жашообуз ошондой. Суу деп эле өмүр бою эле келатабыз. Жок, ошо бойдон эле суубуз. Жомбулак айылынын тургунумун. Биздин эң көйгөйлүү маселе ушу таза суу болуп атат. Бул ушу суу сактагыч илгертен эле Союздун убагында калган сактагыч экен. Бул тазаланбайт. Кир суу тоодон, мөңгүлөрдөн суу агып жааганда ылай кир суу келет да мунун ичине тыгылат. Ошол ылай сууну ичебиз. Муну аябай ылай болгондо муну балдар өзүбүздүн иштеген активист балдар тазалайт, убараланып кол менен тазалап чыгышат. Кол менен ташып, чакалап чыгарып мына көрүп атасың жаңы эметкенде. Таза сууга биздин жалпы элибиз деген акча чогулткан, баарын баштаган суу чыгат деп 3000ден. Ар бир түтүнгө 3000ден берилген. Банкка салынган, банктын шотунда турат. Анан сууну ырдык жактан чыгат деп бурабайт көрүшкөн, бияк жактан таза суу чыкса болот экен деп. Аны четинен жаңы эле баштап коюп, ошо бойдон токтоп тура. Караган эме жок. Эми жакшы заманда азыр баарыбыз таза суу ичишибиз керек да. Балдардын көпчүлүгү ооруп атат, ичеги оорулары менен ооруйт мына балдар. Көпчүлүгү мына Жомбулак айылында детскийге барсаң баары ушу больницада жатышат да. Ич өткөн, жалаң ушу суудан болуп атат. Анан бул суу токтоп калганда жетебизден келет, арыкта бар суу. Ал дагы ылай, карган абышка кемпир бар, инвалидтер бар. Республикалык бюджеттен каралыптыр. Бирок толук кандуу бөлүнүп берилбей, 21 миллион эле бөлүнүптүр учурда. Ооба. Анан эми сиздерден ошол республикалык бюджетти бекитип аткан, аныктап аткан, өлчөп аткан атайын депутаттарыңыздар барбы? Бизден эми депутаттардан өзүбүздөн Жомбулак айылынан жок, биз жана Балбак Төлөбаевди шайлап атабыз. Айылдык депутаттар бар. Ал депутаттар эмне деп атат? Эми депутаттар айтып, алардын үнү жетпей атат да. Биздин мисалы үчүн Балбак Төлөбаевдер келгенде, шайлоого келгенде эле ат чапкылап келишет, андан кийин эмне маселең бар экенин бизди карабайт да. Анан мына ошо тетиги сууну ичкенде инвалидтер бар, кары картаң бар, ташый албайт, эшек менен ташышат, сууга жетишпейт. Эмне деген азапты көрүшөт тетиги айылдын четинен. Ал жетебизден агып келет дагы, эмне деген мусор келет. Азыр адамбыз да, баарын тарбиялап чакыра албайсың. Бири кирин суусун төгөт, биринин малынын суусу боксийдик агып аткан, ошону айласы жоктон ичебиз, ошону ичилет. Анан суу жок кайдан ичишет? Айылдык кеңештин депутатымын. Бул таза сууга 2021-жылы киргенбиз. Республикалык бюджетке киргенбиз. Ошо 2021-жылдан бери бүгүнкү күнгө 21 миллион гана бөлүндү да. Биз былтыр кышында депутаттар, айыл башчылары барып, депутаттарга министрликке чейин кайрылганбыз да.
Мына азыр Канча этап менен курулуш керек, канча этап менен каражат бөлүнүш керек? негизи канча этап экенин так билбейбиз, бирок бизге 3 жыл болду срогубуз, башталган 3-жыл болду. 21 миллион менен токтоп калды. Тендер уткан кишибиз жарыялаганда тендерден уткан подрядчик компания атайын мөөнөт менен алат да, мынча жылда бүтүрүп берем, мынча жылда мынча этап менен курулуш иштери жүрөт депчи. Мөөнөтүн азыр так биле албайт экенмин, бирок Келишим барбы? келишим бар. Тендер өзүнүн 5 миллион сом салды. Азыркы күндө 27 миллионго жакын акчага буровойт этип, резервуарга чейин алып келди трубаны, таза айылдын четине чейин. Азыр тендерщик дагы бизди ыйлап атат, акча бөлбөйт атат өкмөттөн депчи. Ал кишилер айтып атат, эгер акча бөлсө биз 1 жылда киргизип койгонго даярбыз деп атат. Биздин өкмөттөн гана акча бөлүнбөйт атат, республиканский бюджет келип калып атат да. Анан экинчи маселе биздин көйгөйүбүз сайтик маселеси оор болуп атат да. 2019 жылы биз бүт документтердин баарын даярдап өткөргөнбүз, Минфинге кирген 20-жылычы. Ошондон бери Минфинде жатат. Мисалы үчүн башка жактан кошун айылдардан депутаттар бар экен чоң. Былтыр документин даярдап быйыл уже баштап атышат да. Бизде калыстык жок да, биздин акимге ушу нааразычылыгыбызды билдиребиз да. 2019 жылы кирген бүт бар сметасы менен 40 миллион менен кирген да. Бүгүнкү чейин дайын жок. Былтыр да кыдырып министрликтин баарына чейин барып келдик, жыйынтык жок болуп атат да. Азыркы күндө бир айылыңан күчтүү депутат чыкпаса эле эч кандай маселе чечилбей атат да. Балбак Төлөбаев бизге жардам берип атат, фап салып берди. Суубузга жардам берип атат, анан башка депутаттардан жардам жок да. Анан ушу бизде калыстык жок экени өзү өкүндүрүп атат да. Ушу садик боюнча эң биринчилерден баяндоо документтерин бүтүрдүк, андан бери канча айылга салынды да. Анан ушу аким тарабынан бир калыстык маселе болбой атат да. Түшүнүктүү. Таня Карагуз, бул маселе Жон Булак айылындагы таза суу маселеси. Жалпы 12 жыл болуптур. Анан 21-жылы каражат бөлүнүптүр 21 миллион. Мындай деген маалымат бар экен, Жети-Өгүз районунун Жон Булак айылынын таза суу системасынын курулушуна тендер жарыяланып, жыйынтыгында Улуучтуй жоопкерчилиги чектелген коому 113 миллион 368 миң сомго жеңүүчү деп табылып, 22-жылда 4 миллион сом акча каражаты каралып, курулуш материалдарын сатып алган. 23-жылы 6 миллион сом акча каражаты каралып, скважина казылды. 24-жылга 8 миллион акча каражаты каралган. Бериле элек дейт. Бул республиканский бюджеттен турбайбы, Жана УКШ карайбы бизден, Ооба. Биякта жана управление тапшырды, жана Элдияр деген бар. Хорошо, эми бул боюнча биз карайлы. Дархан айылы таза суу. Мына бардыгы ушундай экен. Дархан айылында 117 миллион сомго жеңүүчү деп табылып, 23-жылга 20 миллион акча каралган, 24-жылга 15 миллион каралып, бөлүнө элек дейт. Бул дагы Саруу айылы боюнча. Мына 176 айылдын ичинен 111 айылда таза суу системалары курулуп атат. Дагы 65 айылда курулат элек. То есть бул деле көйгөйлүү маселе да азыр. Кетип атат. Кыргызстандын локомотиви деп айтсак бул Кунтөр ушул жактан чыгып атса. Көл өнүктүрүү фонду болсо. Анан Эми көлдү камтый албай ал каражат деле чектелүү да. Ал каражат мына Жети-Өгүз районуна 1 жылга контөрүн ошо 120-130 миллион бөлүнөт. Бир эл айылдыкы 113 миллион деп атпайбы. Чындыгында эми подрядчикке деле кыйын, мына утуп алат 117 миллионгочу. Анан 4 жыл, 5 жыл материал күн сайын кымбаттайт. Анан удорожание сурайт. Ушундай болуп атпайбы. Анан эми азыр бул маселени мен обширный кылып эртең маалымат берейин. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Мен Каракол шаарындагы Ак Тилек Плюс деген базарда жүрөм. Кайсы өрөнгө барбайын, кайсы аймакка барбайын, ушул ишкерлик чөйрөдө жүргөн биздин азамат уул кыздарды мындай жардамалап коюп, ошолорго жардам көрсөтүү маселесин дагы белгилеп кетким келип турат. Азыр биз сиздерге ушул Ак Тилек Плюс базарында минимал шоп деген дүкөн ачып, балдардан баштап чоң кишилердин кийимине чейин мырзалардын кийимдерин сатып аткан дүкөндү көрсөтөйүн жана ошол дүкөндү иштетип келген Жабир инибизди сиздерге көрсөтүп коеюн. Assalamu alaikum. Караколдун коноктору, Караколдун тургундары сизге келип мырзалардын кийимин кийип кетсе болот экен. Кийимдин түрлөрү абдан көп экен. Ошол эле учурда мына кийимдерди көрүп, дүйнөлүк бардык брендтин кийимдерин тапса болот бул жерден. Тапса болот. Анда күзгү арзандатууларыңызды Караколдун тургундарына кызматыңызды айтып кетиңиз.
Assalamu алейкум, Караколдун тургундары, Караколдун меймандары. Бизге сентябрга карата школдук скидка арзандатуулар боло баштады. Ошондой эле кийимдин биякта түрлөрүн таап кетсеңиз болот. Классика десеңиз, классика, спортивныйлардын да түрлөрү бар. Биздин адресибиз Ак Тилек плюс базары, 2-этаж, 30В контейнердин үстүндө 2-этажда жайгашкан. Урматтуу кыргызстандыктар, мен Чүй 279-даректе Тагыраагы Техноплаза дүкөнүндө турам. Бул дүкөндө сиздерге керектелүүчү үй оокаттары, тиричилик техникалары, ашкана буюмдарынын баары бар. Эгерде сиздер ушул заманбап кир жуучу машиналардан баштап, телевизор, бул жагында кондиционерлер, муздаткычтар, газ плита бүт баардык ушул үй оокаттарын дал ушул дүкөндөн тапсаңыздар болот. Эгерде сиздер менин атымдан келген болсоңуздар, дал ушул дүкөндүн кожоюндары сиздерге өзгөчө дагы белектерин камдап турушат. Бул дүкөндөн Турция, Россия, Кытай жана башка дүйнөлүк маркадагы өндүрүштөрдү таап алсаңыздар болот. Кыргызстан боюнча жеткирип берүү шарттары бар, шаар ичи акысыз. Ал эми эң башкысы бөлүп төлөө жолдору менен баштапкы төлөмү жок эле алсаңыздар болот. Байланыш номерлери 0774 024 777 0557 00 2090.